хочу рассказать о более Ар-Рад сүрөсүнүн тереңиндеги маанисин түшүндүрүп чечмелеп берсемби деп турам. Ал сүрөнүн 28-29 аяттары. Бул аяттардын тереңиндеги маанисин карап көрсөк, көп нерсеге жарыгын чачып, кээ бир кыйынчылыктардан, турмуштагы, жашоодогу кыйынчылыктардан татыктуу өтүүгө жардамдарын берет. Ар-Рад сүрөсүнүн 28-29 аяттарында Аллах субханаху ва тааля айтат: الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Те, которые уверовали. Эми бул аяттын мааниси: о ыйман келтиргендер, Аллахты эстөө менен алардын жүрөгү тынчтанат. Аллахты эстөө менен жүрөктөр тынчтанат эмеспи деп айтуу менен Аллах субханаху ва тааля: ой, ушундай эмеспи? Аллахты эстегенде жүрөктөр тынчтанат го деп баса белгилеп атат. Жаратканга, Аллахка, Кудайга ишенүү, ыйман келтирүү, анын барлыгына ишенүү деген түшүнүк бар. Бул жогорудагы аятта Аллахты эстегенден жүрөктөр тынчтанарын, Кудайга ишенгендер жөнүндө айтылып атат ошондо. Ырасында эле биз Аллахты эстегенде, аны эстөөнүн натыйжасында, тагыраак айтканда, зикирлөөнүн, эстөөнүн, эстеп жүрүүнүн себебинен ыйманыбыз бекемделип, жан дүйнө тынчтанып, кыжаалатчылыктан, ар кыл кооптонуулардан арылат. Өзүңүзгө жакшы маалым, зикир дегенде биз ал өзүнө Куран окууну, намаз окууну, дуа кылууну камтыйт. Зикир деген түшүнүк ошондой эле аяттарга, Курандагы аяттарга ой калчап, талдоону дагы камтып кетет өзүнө. Биз Аллахты жүрөгүбүз менен ойлоп эстейбиз. Тагыраак айтканда, зикирге толгон жүрөктөр ар кыл санаалардан, кыжаалатчылыктардан, коркуулардан, толкундануулардан алыс болуп, жүрөктөр чыныгы тынчтыкты табат деген сөз. Жүрөктүн даана тынчтыгы жайланып мемиреши деген эмне? Ал материалдык ыракаттануулардан тынчтык таба алгыс, бир өзүнчө бир ички бир бейпил абал. Акчанын көптүгүнөн, молдугунан жүрөк тынчтанбайт. Бир гана Аллах субханаху ва тааля менен болгон руханий байланыш менен гана инсан же момун мусулман коопсуз сезимге ээ болот. Жана ар кыл турмуштук сыноолорго туруштук берген бир туруктуу сезимдин бир ээси болот. Анткени мына бүгүнкү күндө карасаңыз, ар күнү негативдүү маалыматтарды жык-жыйма экенине күбө болуп атабыз. Дүйнөдө бир чар жайыттуулук, туруксуздук өкүм сүрүп, ал көрүнүш барган сайын күчөп барат. Табигый кырсыктар, жер силкинүүлөр жана башка табигый кырсыктар болуп атат. Мына ошондой негативдүү маалыматтардын агымы биздин жашообузга, биздин ойлонуубузга, психикабызга таасирин тийгизет албетте. Ошондой маалыматтарды көргөндө, укканда, окуганда кооптонобуз. Жүрөктөрүбүз тынч ала албай дүкүлдөйт. Ошондо Аллахты эстөө менен гана, Аллах субханаху ва тааланы зикир кылуу менен гана биздин жүрөктөрүбүз тынчтыктап, Кудайга таянган, ишенген бир сезим пайда болот. Ошон үчүн чыныгы ыйман келтирүү жана ишеним деген аябай маанилүү. Аталган аят бизге бул дүйнөдө баары өтөр кетер бир убактылуу нерсе экенин, жашоодогу ар кыл кыйынчылык, тоскоолдук, сыноолорду Кудайга болгон бекем, чын жүрөктөн болгон ишеним, ыйман менен гана жеңсе болорун тастыктап атат. Аллахты тил менен гана эстеп койбостон, оюбузда жана жүрөгүбүздө эстөөбүз керек. Аллах субханаху ва тaalаны улуктап мактоого тийишпиз. Аны менен бирге бул жашоодогу бүт болуп аткан нерселер Аллахтан болуп атканын, Аллахтан көз каранды экенин, бүт баары мурунтан жазылган жазмыш экенин, Аллах субханаху ва таала тагдыр кылып жазып койгондон башкача болуш мүмкүн эместигин түшүнүүбүз зарыл. Аллах субханаху ва таала бизди сүйөрүн, ал мээримдүү боорукер экенин, биз ага гана таянып, ага ишенербизди. Жараткан Аллахты эстөө менен жүрөгүбүз тынчтанып, чыныгы бейпилдикти, кубанычты табаарын түшүнөлү. Суратул Радда
Андан ары 29-аятта Аллах Субханаху ва Тааля сөзін улантат. В 29 аяте Аллах Субхану ва Тааля продолжает в сурату Ра'д, да? В сурату Гром. Аллазина аману ва амилю салихати туба лахум ва хусну мааб. То есть Аллах Субхану ва Тааля говорит, те, которые уверовали. Аллах Субханаху ва Тааля айтып атат. Биринчиси ыйман келтиргендер, экинчиси жакшы иштерди жасагандар деп атат. Мындайча айтканда, жөн гана ыйман келтирип тим болбостон, жакшы ишти жасоонун маанилүүлүгү баса белгиленип атат. Аларга дейт, бул дүйнөдө дагы бактылуулук бар. Бактылуулук, бейпилдик жана ийгилик алар тарапта экени айтылат. Алардын кайтып барчу жери дагы кандай ажайып жай. Мындайча айтканда 5 делинип атат. Бу жерде айтып коюу өтө маанилүү туба деген сөз. Арабчадан которгондо туба деген сөз берекепейиз, бактылуулук, бардарчылык деген маанини. Ошондой эле туба деген сөз айрым хадистерде 5 дарагы деп дагы которулат. Эми карасаңар, биз чын жүрөктөн ишенип Аллах Субханаху ва Тааляга сыйынсак, биз жакшы сооптуу иштерди кылсак, ошондо гана ыйман жакшы иштерди жасоо менен бекемделет экен. Жакшы иштерди кылып, Аллахка чын жүрөктөн ишенген болсок, ушул дүйнөдө дагы бактылуулук болорун бизге Аллах өзү уадалап атат. Аллахтын берген берекесин туябыз ошондо. Аллахка кайтып барчу жайыбыз дагы жакшы жай, бейиш болот. Аллах Субханаху ва Тааля ыйманы бекем момун мусулмандарга бейишти даярдап койгон. Жогорудагы 2 аят бири-бири менен тыгыз байланышкан. Момун мусулмандардын жеке сыпаттары маанилүү. Алар Аллах Субханаху ва Тааляны эстеп, зикирлеп жүргөн болсо, жүрөктөрү тынчтанат. Анткени момундар Аллахты эстөөдөн жүрөгүнө толук тынчтык, бейпилдик табышат. Ошондой эле алар жакшы иштерди кылууну өздөрүнө адат кылып алышат. Мына ушундан кийин Аллах Субханаху ва Тааля бизге уада кылып атат эмнени? Ушул дүйнөдөгү бактылуулук сезимди уада берүүдө. Акчанын көптүгү бактылуулук эмес. Бактылуулук деген кандайдыр бир материалдык ыракат, жыргалдар, мүлк, байлыктар эмес. Бактылуулук инсандын жүрөгүндөгү канаттануу, бейпилдик, тынчтык сезген бир жайбаракаттык, өз абалына ыраазы болуп кубанган бир сезим. Аллах Субханаху ва Тааля бизге ыраазы экенин түшүнүп, ага гана сыйынуубуз керектигин түшүнгөн бир бактылуу акыбал. Биз аны такай жүрөгүбүзгө сактап, эстеп, зикирлеп, айланабыздын бүт баарынан анын Аллахтын кудуретин, күчүн көрүп туюу, бүт баарын Аллах жараткан деп түшүнүү, ар бир нерсени Аллахтын ыраазылыгы үчүн жасап, жакшы иштерди жасоо дагы ушул максатта экенин түшүнүү. Ага сыйынуу, ошондон ыракат алуу, ушул өтө маанилүү нерсе. Бизге, момун мусулмандарга Аллах ушул убактылуу дүйнөдө бактылуулук, бейпил, коопсуз жашоону, ошондой эле жан дүйнөбүздө туруктуулукту уада берип атат да. Анткени бактылуулук деген түшүнүктү алыстан издеп кереги жок. Бактылуулукту сезүү биздин өзүбүздө. Биз канчалык деңгээлде Аллахты эстеп жүрөбүз, канчалык деңгээлде өзүбүздүн ыйманыбызга канааттанабыз, канчалык жакшы сооптуу иштерди жасайбыз. Бактылуулук мына ушул нерселерге байланыштуу. Демек, ыйманыбыздын абалына жараша Аллах Субханаху ва Таалянын сыйлыгына, түбөлүк бейишине ээ болобуз иншаллах. Хорошее возвращение, то есть вознаграждение вечным раем, иншаллах. Урматтуу туугандар, бул видео интернет аламында канча убакыт турбасын, аны канчалаган адамдар көргөн сайын ушул видеонун чыгышына себеп болгон, аны каржылагандар үзгүлтүксүз соопко ээ болушат. Биздин YouTube каналдын жамааты өзүбүздүн катталуучуларыбызга Аллахтын динин ушинтип кыргызчага которуп элге жеткизген сооптуу иштерге бирге катышууга чакырып, садака жарыяларды чогуу жасашууга үндөйт. Бул сыяктуу видеолордон түшкөн каржы башка тилдерден көз майды коротуп которгон, аны аудиолоштуруп окуган, видеолоштуруп иреттештирип мээнеттенген жамааттын иши үчүн ыйгарылат. Аллах кимге кааласа соопту көбөйтүп берет. Чындыгында Аллах баарын камтуучу, билүүчү.